Кийинкилер менен ишиң деле болбой калат. Атам бизди, эки кызын, канчалык билет? Ата, биз канча килограмм төрөлгөнбүз? Сен 2 килограмм 200, Аймери 3 килограмм 400, ушундай. Ушундай, 3 800. А, 3 800. Эң биринчи айткан сөзүбүз? Сенин тилиң «ата» деп чыккан. «Ата» деп чыккан Айперим. Айпери. Ата эмес беле? Аймери «ата» деп чыккан, сен «апа» деп. Мен. Биз кайсы мектептерде окуганбыз? Айпери 61 эле, 51, 57, 59да баштап. 59. Баштап, анан кийин бешинчи класстан баштап бешинчи гимназияны бүттү. Менчи? Сен Бөкөнбаевадагы номер 70. 70пи? Адрестен. Орус мектепте. Өзүңүз ташыгансыз да, э? Апам келе, муну. Ата, биз кайсы тамакты жакшы көрөбүз? Сен баардыгын эле жей берсиң. Сен камыр тамактарды жакшы көрөсүң. Да. А Айпери пиццаны жакшы көрөт. Айпери койдун шорпосун жакшы көрөт. Айпери койдун көчүн жакшы көрөт да. Биз Айбержан экөөбүз кичинекей кезибизде көп урушат белекчи, мушташып там, например? Жок, сенден кыйла эле жашы чоңураак болуп калды да, сага жан тартып эле, сени багып, сени көтөрүп жүрүп эле чоңойтту, кызым. Бечара. Азыркыларга окшобой. Биз мектепте кандай окуганбыз? Экөөң тең жакшы окугансыңар. Ата, Аймери үчкө окуган, мен төрт алсам ыйлайт элем мен. Менин үчтөрүм бар. Троечница. Кийинкилер менен ишиң деле болбой калат. Биз канчадабыз, ата, жашыбыз? Аял кишинин жашын сурабайт да. Апаң менен жашагыңызга 35 жыл болсо, сен 34кө чыгасың, Аймери бир 20дан эле өттү окшойт, а? Үчөөбүз болот. 24кө чыгып калдың. Ата экөөбүз уланбыз го. Кечээ эле ушу 17 жашында күйөөгө тийип кеткен бойдон эле турат да менин эсимде. Аймеридеги жана мендеги сизге жаккан сапаттар? Айпериники. Добрая. Добрая душа. Кылам деген нерсесин, кылам дегени жагат мага. Ошол немеси мага окшоп кетет, өзүм мактап коем. Аймери ачык кал. Аймери тоже добрая, капа болгонун билдирбегени жакшы. Серьезно? Ой, кандай, эки бети түшүп калат го анын. Кандай мага неме көрсөтсөңөр деле, мага жага берет да. Мындай таарынганыңар деле жагат, сүйүнгөнүңөр деле жагат коем да. Магачы андай деле орус мектепте окуганым билинип калды. Мен бирден күй чертем, ким мурда табат? Дагы. А, насыбай. Конечно. Мен дайым тамак жегенден кийин эмне кылгым келет? Таттуу жегиңиз келет. Чай. Уйкуң келет. Чайдан кийин сөзсүз бир пряник менен чай ичким келет. Чай ичким келет. Кийин баарынан уйкуңуз келет. Андан кийин уйкум келет. Дайыма менин 23-февралга жакын эмнем түгөнөт? Одеколон. Быйыл эч ким одеколон бербеди, түгөндү. Носки берип кошот. Носки. Мен кайсыл тамакты жакшы көрөм? Аш. Макарон плов. Точно, макарон плов. Ашты да жакшы көрөм. Кайсыл тамакты мен терпеть не могу? Картошка. Себеп армияда картошканы аябай көп жегенге байланыштуу картошканы жаман көрөм. Моти. Моти жакпайт атам. Очень. Мен селедканы жаман көрөм. Серьезно? Да. Мен де селедка жейм, ата. Кайсыл майрам менин туулган күнүмө туура келген? Маданият. Серьезно? День культура. Культура. А, да ладно. 2 ноябрь маданият кызматкерлеринин майрамы, менин туулган күнүм. Анан орус мектепте окуганым билинип калды. Кайнатылган жумуртканы ким жакшы көрөт? Даян. Даянбы? Бул каякта жашайт окшоп? Мен кайдан билейин, мен жакшы көрөт экен. Өзүң атам жөнүндө деле билбей турасың го сен. Атам сиз менен жашаганбы? Я тогда маленькая была. Сезип коебуз, апам өзү алыстан туруп, мынау кыйнала баштады окшойт, мынау мындай баштады окшойт. Мынабу. Ар бир ата эне сезет. Тигинин настроениясы жок канча сүйлөгөнүңөрдөн, телефондон эле байкайт. Анан апам барып кабыл алып келсин дейт. Катуу бир нерсени шылтап алып, мен денем менен көтөрүп алып. Экөө татуу. Ооба, мындай кемчилиги бар деп ата эне эч качан эме кылбайт да. Ошону сезиш үчүн ата эне.